Саламатсыздарбы? Мен Атамкулова Мушарап. Биз бүгүнкү күндө сендерге кандай сабак өтүп жаткандыгы тууралуу маалымат берип өтөйүн. Негизинен PowerPoint, Zoom жана Bandicam программаларынын негизинде сабакты кантип өткөндүгүбүз тууралуу карап көрөлү. Биринчи биз өзүбүздүн өтүп жаткан сабактарыбыздын ар бир темасына төмөнкүдөй слайд түзүп алдым мен. Экинчиден Bandicam программасын жүктөп алдым. Bandicam программасы. Ал программаны мына жерден свернус кылып койдум. Мына жерден мен начать кнопкасын басып элем. Свернус кылып койдум. Мен мурунку сабагымда айтып өткөндөй эле ал начать кнопкасын биз F12 менен алмаштырсак болот да. Мынакей мына жерден эгерде красный болгон болсо запись кылып аткан болот, эгерде жашыл болгон болсо мынакей. Мындагы запись кетип атат бизде. Андан кийин Zoom программасы жүктөлгөн. Zoom программасын ачайын. Zoom программасы баарыбызга эле белгилүү. Баарыбыз эле Zoom программасын негизинде сабак өтүп жатабыз бул убакка чейин. Zoom программа негизинен мүмкүнчүлүктөрү өтө жакшы жана ыңгайлуу программа болуп эсептелинет. Өзүбүздүн идентификатор номерлерибизди жана паролдорду сендерге беребиз жана алар ошол аркылуу бизге киришет, биз менен байланышат. Zoom программабыз ачылды. Начать. Соединение болуп жатат. Войти с использованием звука компьютера. Здесь вы используете звук компьютера. Оба. Эми бул жерден биз алдында Zoom программасынын микрофону турат, звук, мына жерде камерасы бар, мына жерде биз негизги бөлүктөрүн айтып өтөйүн. Бизге участниктер келе берет, келгенде принять кылып аларды кабыл алып коебуз. Андан кийин дагы бизге мына чат дегенде негизинен бул жерде ошол группадан келген сообщениялар, каттар болушу мүмкүн, же биз аларга кат жөнөтсөк болот. Мына жерден көбүнчө биз ошол программа негизинде сабак өтүп жатканда, өзүнүн лекцияларды өтүп жатканда мына жерден выключить все звуки деп койсок, биз өзүбүздүн гана сөзүбүз ал жакка угулат. Андан кийин бул жакка киребиз дагы. Полный экран болуп турат. Совместное использование Bandicamга киребиз. Bandicamга кирип туруп, бул жерден өзүбүздүн мен жасаган слайдтарымын PowerPoint программасы дедим эле. Именно ошол PowerPoint программасы боюнча түзүлгөн слайдты алып карап көрөлү. Себеп дегенде ал слайдты кантип жасадык. Ошол боюнча да бир кыскача айтып өтсөм. Мынакей. Ушинтип өзүмдүн сабагыман ар биринен ушинтип слайд жасап койгонмун. Показ слайдов кылабыз. Начало. Биз Microsoft PowerPoint программасы менен иштөө. Microsoft PowerPoint программасына кантип киребиз? Бул программа Microsoft PowerPoint. Бул толук аталышы Microsoft PowerPoint. Англис сөзүнөн алынган. Ал биздин доклад, жолсум презентацияларды көрүү жана жасоо үчүн колдонуучу атайын каражат. Эми биз ESC'ны басып койсок чыгып кетебиз. Андан кийин мындан чыгып туруп дагы башка өзүбүзгө керектүү сабактардан, лекцияларды же болбосо текстовый борддон деле көрүп алсак болот, видеолорду да көрсөк болот.
Мисалы үчүн мен дагы мына жерден экинчи полугодиядагы операциялык системадан көрөлүм. Мына жерден биздин лекцияларды көрсөк болот. Ар бир лаборатория жумуштар бар, практикалык жумуштар, самостоятельная работа студентов, буларды да көрсөтсөк болот. Таркатып бергенибизде деле көрсөткөн темалардын даярдангыла деп, мынтип ар бирине да көрсөтүп берсек болот. Мына көрдүңүздөр. Кайра бул жаап коебуз. Мына биздин сабагыбызды ушунун негизинде өтсөк болот. Андан кийин өтүп бүткөнүбүздөн кийин бул жерден участниктерди кайра дагы сурасак болот. Кимде кандай суроо бар деп. Ал үчүн биз бул жерден кайра включить весь звук кылып койсок, калган бизде бүт участниктер ошол микрофону жинап дагы керектүү суроолор болсо бизге берет. Анан биз аларга жооп беребиз. Ошентип суроо жооп иретинде биз сабагыбызды аягына чейин өтсөк болот. Мына биз сиздер менен ушинтип сабак өтүүнү өтүп жатабыз. Анда эмесе көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.